Assalomu alaykum, qadrman ko'ruvchilar, Qarshi 24 kanal kataloguchilari. 26 may 2021 yil Osh oblasi O'zgon rayonuna qarashdi Alg'a ayilina keldik. Bu yerda sizlarga bir necha kun murun murunqi chiqarishlarda ko'rgan bo'lsangizlar, ushbu beni chiqardik ile qayra chiqaruvga dagi majbur bo'lib turamiz. Bu beni nima cho'y jayin ayta turgan bo'lsak, assalomu alaykum. Buni sotildi deb qoldingizlar. Ва бул сатылган эле ошо үйгө чейин келгенинен чоң эле кичкен эме. Бир ай кой бер, ушу 2 миллионго талган экенбиз, болсочу. Ушул аткан охотосуна келип калып туруп коюп алайын дегенден эми отурду бердим эле. Баянтка берип койдуңуз да? Бир ай кадар сурангандан мана үйүнө барып аттын көрүп келип, атта чоң аткан жакшы ат. 2 миллион алган экен атты. Мен бир айдан дагы 3 күн кой бердим, 3 күн өткөрүп, анан барсам телефону өзү жок экен, өзү Ошто жашайт экен. Карасыга сатылды деди. Анан досу карайт экен атыңыз. Анан иштери менен ошо Баткенге кетип калган окшойт деди досу, да кичине туруптур деп тура албайм дедим ал күнү. Сиз эми акча керек болуп сатып анан муну карагандагы адам жокту же акам кетет деп отун акам кетти да азыр мен өзүм көбүнчө Ошто болом да ошон үчүн азыр өзүм эптелим жерде эме кылдым айылда караганга эч ким жок дегенсиз бирок аттан токтоп калып туруп же азыр ошо повтор кылып текшерттим ошо атын ачып кайра ошо видеолор бар видеолорун дагы колум алсам бүтөбү сразу видеолорун дагы ошо киргизип көрсөтүп коебуз сиздерге демек азыр токтогон миллиондук польша аты менен атынан токтоду дегенсиз э 2 миллиондук э ат бийик 1.80 бийик да атчы бийиктигичи кара ат экен эми азыр буну канчага саттыңыз азыр эми канчага коесуз мен ошол эле баа коем мына ачыгын айтайын 230 сатылган эле 230 саттыңыз эле ошол кишиге анан мына жарымдай акчасын заклад таштап кетем деди эле албай койдум эле толук бер депчи ошол анан кесип алып келдим эми азыр ошо 230 миңге келсе бересизби дагы эми кичине өйдөрөгө айтасызбы ошону бир айтып койсоңуз сүйлөшөбүз да эми азыр мен кичине расходтар кылып койдум бугасы расход болду дегенсиз э ал барып алып келип дегенсиз э жол кире нары бери аттануу берни токтоттур бирсе ошо аттан видеолорун кошуп коебузго эң негизгиси аттан токтоду андай чоң аттарды таап алып барып айгыр таап коюш дагы өзү кыйын болуш керек э ошо атын караган ошо өзү мен мынанча сомдон коет элем деди да эми акчасын айтпай эле коеюн унчукпайм демек экөөңүздөр бирибиз менен бирдей эле болуп калыпсыздар да эми келип көрсүн да эми мына телефонду канчага болот канчага бересиң деген эми ар ким чала берет экен да атты келип көрсүн бээничи мындай бүтпөгөн иш бар келип көрүп ушул жерде сүйлөшөсүздөр сүйлөшсө болот да бүтпөгөн иш бар туура айтасыз бул азыр жашы канча деле биз жашын дагы унутуп калдык чыгарганыбызга кыйла болуп калды эле жашы 5 жаш 5 жаш ар эки асый болуп калган э 2016 туулган 2016 туулган табросу дагы турат бойлору канча чыгып калды эле 1.75 деп алгам 1.70 уровень гарантия да 1.70 таза десек болот таза десек болот азыр дени баар эле таза экен эми сиз өзүңүз кайра текшерип алып келдиңиз да эми бул байланып турган эле анан арканга турган эмес экен азыр арканда көрсөң путуна орлошуп калып атат да азыр менден алып кеткен адам дагы мойнунан эле ороп бош коюп коюптур огород тосо экен ошол жерде эле бош жүрүптүр атты ошо аркандап коет экен бул атка өзү эле барып ошентип карап атыптыр да атчы демек ал дагы бош карайт экен дегенсиз акыркы атты байлаганда деле ордуга барып атты дейт болчу уже токтоп калыптыр бие бош эле жүрүптүр үйүндөчү огородунда элечи демек урматтуу көрүүчүлөр уктуңуздар баасы чечилип калыптыр 230 миңге сатылган экен эгер сиздер келсеңиздер дагы ошонун тегерегинде соода болот экен андыктан өзүңүздөр келип дагы сүйлөшөсүздөр биз дагы алуучуларга кайрылып кетет элек биздин дагы бир эки сатуучубуз айтып калды Казакстандан дагы чалышып мен алам деп соода кылышып телефонду бүтүрүшүп бирок келбей коюп телефондорун өчүрүп коюп ошондой учурлар болуп атыптыр биздин көрүүчүлөргө алуучуларга айтат элек эгер ала албасаңыздар ала албайбыз деп кайра телефондон чалып айтып койсоңуздар жакшы болот анткени бирөөнүн ырыскысын бирөөнүн ишин токтотконго бир аз тоскоол болуп калат азыр ошондуктан сиздерге кайрылып айтып кетет элем эгер ала албай калган болсоңуздар жөн эле чалып ала албайт экенмин бизге туура келбей калды же болбосо акча болбой калды деп эле айтып койсоңуздар өзүңүздөргө дагы жакшы сатарманга дагы жакшы болот эле сиздерге кайрылуу кылып айтып кетип атабыз учурдан пайдаланып демек бээ сиздерге жаккан болсо келип алыңыздар келип көрсүн ушу үйгө
Ушул жерде көрүп соода болот дегенсе. Ушул жерде соода болот. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймыл сүзмөлүк автоунаалар болгон болсо, биздин экрандан номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн Кабарчы 24 каналы ар дайым кызматта, биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда сиздер менен жолугушканча амандашабыз. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Аман туруңуздар.